Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер! Биз бүгүнкү чыгарылышта негизинен орус автоунааларын сиздерге чыгарып бергенге аракет кылабыз. Андыктан алдында турган ак түстөгү 2101 унаасынан баштайбыз. 02011 номеринде, Оштун номеринде. Сырткы абалы өтө жакшы, мотор тарабын дагы ачып койгон, бул жагын дагы карап бир баа берсеңиздер болот. 1986 жылы чыгарылган. 999 67 00 16 номерлерине чалып билсеңиздер болот. Арткы абалын дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Ичин дагы көрсөтүп берейин, ички абалын дагы көрөйлү. Охо, негизинен бар жогу сонун, сиденьялар кожаный. Эгер ушундай үлгүдөгү унааларды издеп жүргөндөр болсо, кайрылсаңыздар болот. Баасын канча, ака? 170 000. Жакса, чалыңыздар. Мына турган 2105 01351 номеринде, сырткы цвети көк түстө. Бир жери бар, дискаларын көрдүңүздөр, өзү айланып, адамды өзүнө тартып турат. 2007 жылы чыгарылган, номерлери 0552 81 10 81 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалын дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Арткы абалы дагы өтө сонун. Ички салонун дагы көрсөтүп берейин. Ички салон дагы өтө жакшы. Салон негизинен сиденьяларда дагы кир жерлер жок, баары таза. Баасын канча деп атасыз, ака? Баасы 150 000. Кеми болобу? Кеми бар. Жакса, чалып сурап көрүңүздөр. Алдымда турган дагы бир 07 унаасы, күмүш түстүү, 06629 номеринде. Арткы абалын дагы, ички салонун дагы азыр чогуу байкайбыз. Негизинен арткы абалы дагы өтө жакшы. Эгер 07 унааларын издеп жүргөндөр болсо же Ош базарында бааларын биле албай жаткандар болсо, азыр сиздер үчүн чогуу билебиз. Ассалому алейкум, акалар, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Машинаны канча деп атасыздар? 170, кеми бар. 170, кеми бар. Каерде жүргөн машина, ака? Ошто эле жүргөн. Ошто эле жүргөн машина. Алмашуу жолдор барбы? Жок. Алмашуу жолдор жок. Азыр мен номерлерин жарыялап коеюн. Номерлери 0702 55 44 66 номерлерине чалсаңыздар болот. Алдында турган жашыл түстөгү 2105 06620 номеринде. Алдында негизинен эки фары бар экен, өзүңүздөр да байкадыңыздар. 2005 жылы чыгарылган, 15, номерлери 0501 40 53 40 номерлерине чалып баарлашсаңыздар болот. Каерде жүргөн машина? Москвадан жаңы эле келиптир. Арткы абалын дагы бир сыйрадан карап байкасаңыздар болот. Баасын канча деп атасың, болсун? 80. 80 000, кеми болобу? Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолдору жок. 80 000, кеми бар экен. Жакшылап сурасаңыздар, түшүп берет. Дагы бир күмүш түстүү 07 04 152 номеринде. Сырткы абалы өтө жакшы. 2011 жылы чыгарылган, 1.6, коробка механика. 0990 20 01 01 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалын дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Азыр баасын билип беребиз, канча экен, кеми барбы же жокпу. Ассалому алейкум, акелер, жакшысыздарбы? Ассалому алейкум. Бааны, машинаны канча деп атасыздар? 170, кеми. 170, кеми болобу? Каерде жүргөн машина, ака? Ошто жүргөн. Ошто эле. Жалал Абадтын номери. Эми алмашуу жолдору барбы унааларга? Алмашуу жолдору жок. Азыркы айткан номерлерге чалып сураңыздар. Жашыл түстөгү 06 25 07 номеринде, сырткы абалы өтө жакшы. 2000 жылы чыгарылган, 1.7, 8-9 литр расход. 0554 52 32 33 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалдарын дагы көрсөтүп берейин. Негизинен өтө унаалар тыгыз байланыш болгондуктан, алыска барып көрсөткөнгө аракет кылып жатам. Ассалому алейкум, акелер, машинанын баасын канча деп атасыздар? 80 сурап атам. 80, кеми болобу? Каерде жүргөн машина? Оштук. Ошто эле жүргөн машина. Алмашуу жолдору барбы? Жок. Алмашуу жолдору жок. Дагы бир 07 04 606 654 номеринде, сырткы түсү күмүш түстүү. 2010 экен. 0773 20 82 23 номерлерине чалып сурасаңар болот. Арткы абалдарын дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Эгер 07 унааларын издеп жүргөндөр болсо, араңыздарда бар чыгар. Ассалому алейкум, акелер! Канчадасыз, кантсыздар? Машинаны канчада аласыздар? 100. 100. 10. 110 000. Кем болобу? Кем болот. Каерде жүргөн машина экен? Кочкор Атада жүргөн. Кочкор Атада, Жалал Абадта жүргөн машиналар экен. Алмаш жолдору барбы? Бар. Кандай унааларга? Мен өзүмө жактырган ушу Матиз Тико. Матиз Тико унааларыңыздар болсо, эгер алмашсаңыздар, чалып сурасаңыздар болот. Дагы бир 06 Жигулиси, российский номерде. Өзүңүздөр көрүңүздөр, сырткы цвети жашыл түстө. Сырткы абалы негизинен өтө жакшы. Арткы абалдарын дагы, каптал тараптарын дагы сиздер менен чогуу байкап, баасын билип бергенине аракет кылам. Ассалому алейкум, кандайсыз, акелер, жакшысыздарбы? Машинаны канчада аласыздар? 100 деп атабыз. 100 кеми болобу? Каерде жүргөн машина эке? Мотор май жебейби? Баары законный. Алмашуу жолдору барбы мыналарга? Алмашуу жолдору жок. Азыркы айткан номерлерге чаласыздар. Номерлерин бир сыйрадан эме кылып берейин. Негизинен 0778 08 00 90 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Дагы бир молунда 07 Жигулиси турат. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, сырткы цвети мокрый асфальт түсүндө. Азыр ээси бар экен. 2010-жылы чыгарылган. Номерлери 0551 69 99 00 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Негизинен алыстатып бир көрсөтүп коеюн. Кимдики экен мына? Сиздердикиби? Канчада атасыз, ака? 170. Кеми барбы? Ички абалын дагы бир сырадан көрсөтүп берейин. 170, кеми бар деди. Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолдору барбы? Жок. Алмашуу жолдору жок. Кайерде жүргөн мына, ака? Ноокатта жүргөн Жигули. Дагы бир 07 унаасы мокрый асфальт түсүндө. Российский номерде экен, 2010 жылы чыгарылган. 1.6, 7-8 литр расход, коробка механика, 0200 220 01 99 91 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Азыр баасын билип берем. Алыстабай туруңуздар. Келиңиз, ака. Ассалому алейкум, ака. Жакшысызбы? Машинаңызды канчада атасыз? 150. Кем болобу? Каерде жүргөн машина экен? Кадам жайда жүргөн машина экен. Азыркы мен айткан номерлерге чалып сурасаңыздар болот. Дагы бир 07 унаасы 02 263 номеринде. Сырткы цвети мокрый асфальт түсүндө. Баллондорун көрдүңүздөр өзүңүздөр. Өтө кооз деңгээлде жасалгаланган. Чыгарылган жылы 2010. 0556 41 41 41 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Ээси жанымда жок экен. Баасы 200 миң сом. Жакшылап чалып сурасаңыздар болот. Эгер кеми дагы болушу мүмкүн.